Салам, достор! Бүгүн Феофанова 2ге квартиранын ачкычын тапшырганы келдик. Ушул домдон эки бөлмөлүү турак жайдын ээси болушту. Вот напротив садик, бул жакта магазин продуктовый и тиги домдун артында өздөрү жумуш иштеген жерлери. Аябай удобный локация дагы и дом дагы аябай улучшенный дом, өзүңүздөр көргөндөй. Төмөндө азыр квартираны кандай турак жайлуу болгондугу менен сиздер менен бөлүшүп кетебиз. Здравствуйте! Всё ярко. Всё новый дом, да? Салам, достор! Бүгүн Верхняя Пышмадабыз. Эжекебиз, байкебиз атайын ушул жерде, иштери дагы, жашоолору дагы ушул жерде. Анан Пышмадан эки бөлмөлүү турак жайдын ээси болгон. Өткөн жумада сделкабыз болуп, баары ийгиликтүү аякталып, азыр турак жайда турабыз. Аябай жаркыраган үйлүү болупсуздар, куттуктайбыз компаниянын атынан. Аман эсен кутулуп алыңыздар, үйүңүздөрдө ар дайым жакшылыктар болсун. Ключту тапшырып коеюн. Чоң рахмат. Эми кыскача өзүңүздүн бизге болгон отзывыңызды, ой пикириңизди жана дагы мекендештерге, үй алабыз деп жүргөн мекендештерге өзүңүздүн мотивацияңызды берип койсоңуз. Салам жалпыңыздарга, кандайсыңар? Ошо баягыда эле биз интервью бердик элек, ошо заявление жазып, үй тандап, короче, мына бүгүн буюрса ошонун баары болду, квартира алдык буюрса. Ошо баарыңарга сунуштайм. KG Недвижимостька чоң рахмат, ушундай мүмкүнчүлүк берип атасыңар. Силерге ишиңерге ийгилик, аман болгула, бар болгула. Ошо баарыңарга сунуштайм, ушинтип шанс бар да, алып алып, мына өзүңөр квартирага берген ордуна өзүңөрдүн үйүңөргө берген жакшы го деп ойлойм да. Ошо биздин бүгүн мечтабыз деп койсом да адашпайм, эми сбылась, короче, өзүбүздүн үйүбүз, мына өзүбүз тандадык, мына баары жакшы, ийгиликтүү өттү. Силерге чоң рахмат. Рахмат. Негизи проценттин чоңуна карабай деле алдыңыздар. Если кудай буюрса, процент азайса, рефинансирование кылып алышат, но үйдүн баасы дагы аябай жакшы туш келди. Ооба. И Центрда, самое главное. Расположениясы да аябай жакшы жер, напротив садик, балдар дагы ушул жерге барышат экен. Ооба, буюрса. Балдардын да местосунан жылдырбай, баардык жер жанында, аябай локация аябай жакшы жерде. Эгер Пышмада жашасаңыздар, билсеңиздер, аябай жакшы жер. Сделкабыз вот жума күнү өткөн, бүгүн болсо 23-февралга, праздникке туш келиптир. Куттуктайм, аябай бактылуу адам экенсиздер. Рахмат. Жумадан жумага туш келген экен. Бул да болсо жакшы. Мекендештер, ойлонуп жүргөн мекендештерге ийгиликтер каалайбыз. Үй алам десеңиздер, биздин компанияга калтырып жана болбосо же маалыматтарды астыдан окуп билсеңиздер болот. Кайрылыңыздар, сиздер менен KG Недвижимость компаниясы.